Жалпыңыздарга маалым болгондой эле, 18-ноябрь күнү Узак районунун аймагынан Сумая аттуу кыз, 9 жашар кыз мектепке барам деп кеткен боюнча дайынсыз чогулган. Андан кийин анын өлүк денеси 27-ноябрь күнү ошол эле айылдан суунун жээгинен табылган. Бул боюнча алгач дайынсыз чогулуу болуп иликтеп баштаганбыз. Андан кийин денеси табылгандан кийин бул кылмыш переквалификация болуп, адам өлтүрүү беренеси менен иш козголгон. Анын негизинде тергөө кызматтарынан тиешелүү тапшырмалар берилип, Кыргыз Республикасынын Иш иштер министрлигинин кылмыш иликтөө кызматы, ошондой эле Жалал Абад облустук башкармалыгынын Сузак райондук иштер бөлүмүнүн кылмыш иликтөө бөлүмүнүн кызматкерлери, криминалдык милиция кызматынын кызматкерлери тарабынан тиешелүү ыкчам иликтөө иш чаралары жүргүзүлүп, мына бүгүнкү күндө шектүү делген ошол эле Сузак районунун тургуну, 48 жаштагы тургуну шектелип тергөө бөлүмүнө камсыталды. Учурда Сузак райондук иштер бөлүмүнүн тергөө кызматы тарабынан бул иштин жагдайларын аныктоо, эмне максатта бул жоосунга барган, ушул максатта тиешелүү тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Алдын ала алынган маалыматтар боюнча ал бул ишке ошол баягы акча сурайм деп опуз алып талап кылам деген сыяктуу башында ошондой максат менен кызды мектепке жеткизбей алып кеткендиги, ошондой эле ал кызды өзүнүн үйүндөгү жер төлөөдө кармап, оозун бутун колун байлап кармагандыгы азырынча анык болду. Андан кийин дагы тергөөнүн жыйынтыгы менен дагы кандай жагдайда эмне максаттарда болгонун дагы кошумча маалымат болсо аны да беребиз.